Бул дүйнөдө жалгыздык жаман, жалгыз болгон өтө татаал. Тек эле өзүбүздүн кызыкчылыгыбыздын артында эле калыш керек да. Биз түрк эмеспиз. Биз кыргызбыз. Латиницага өтсөк, мен ойлойм жаман болбойт. Мамлекеттин туура жүргүзгөн саясатына эмне макул болушу керек? Мамлекет жетекчиси ошол чечимди кабыл алса, парламент колдоп берет да. Мен колдойм. Бирок биздин азыр Кыргыз Республикасында баардык нерселерибиз кириллица менен жазылып калган да, орус тамкасы менен. Бирок ошондой убакта биздин тарыхый байланыштарыбыз бар да, түрк тилдүү тектүү өлкөлөр менен. Ошон үчүн муну акырын по этапына өткөрүшүбүз керек да, сразу болбойт. Анда эл кыйналып калат. Ошон үчүн чоң акчага аябай чоң акча керек. Бүт китептерди өзгөртүшүбүз керек. Бүткүл тагдырыбыз, жашообузду өзгөртүшүбүз керек. Ошон үчүн биз азыр параллельно ошону кабыл алып эле мындай деп кабыл алып, анан акырын өтүшүбүз керек да. Бул жылдар алат. 10 жыл, 20 жыл, 30 жыл, 40 жыл, 50 жыл, балким бир муун кетиш керек. Бирок акырындан барышыбыз керек буга. Себеби биз бул дүйнөдө жалгыздык жаман, жалгыз болгон өтө татаал. 5-6 тууганың турганда жалгыз болбой эмне кыласың, туурабы? Негизи эле биз бир топ эл аралык уюмдарга киребиз. Бир эле Түркпага эмес, ЕСке киребиз, башка жактарга киребиз. Анан эгерде бир уюмдун алкагында эле алфавитти алмаштырып же ошол уюмга эле бир бурулуп кете турган болсок, анда бир туура эмес көрүнүшүп калат. Биз кайсыл уюмда болбосун, өзүнүн так даана кыргыз мамлекетинин, кыргыз элинин гана кызыкчылыгына келтире турган нерселерди алып кетишибиз керек да. Эгер биздин элибизге алфавит мешать этип атса, башкага өтө турган болсок, ошону кылайлы, макул. Бирок в рамках только айтып атам го, өзүнүн тек эле өзүнүн кызыкчылыгыбыздын артында эле калыш керек да. Эгерде башка бир организацияга кирдик, келгиз алмаштырайлы десек, анда дагы бир организация чыгат. Анда биздикин дагы алмаштырайлы деп, анда ээсинин алкагында жанагындай сом эмес, орто жолдо бир валюта кылайлы деп чыгышы мүмкүн. Мен ойлойм, бул мындай нерселерге өтө тыкан караш керек да. Ура менен кете бербеш керек деп. Ал сунуштаган жок, ал карап көрөлү деген пикирин айтты да. Мен сунуш катары кабыл алган жокмун. Ал ушу түрк мамлекеттер, түрк тилдүү мамлекеттер бирикмесинде жыйында ошондой сөз болгон. Айрым мамлекеттер, өлкөлөр чогуу өттүк. Мисалы үчүн мен билишим боюнча Азербайжан, Туркмения, Өзбекстан толук өткөн ушул. Булар эл жага эле өткөн да. Эрдоган кайрылганга чейин өткөн. Жеке менин пикирим, мен каршымын, кажети жок, себеби биз ушул кириллицага көнгөндөн кийин 70, 80, 100 жылдан бери жашап аткандан кийин, 100 эмес, 70 жыл кириллица менен жашап атабыз да. Анан эмне кажети бар, мен түшүнбөйм. Эгерде 3-4 тамга да кеп болсо, аларды киргизсе болот алфавитке, колдонсок болот. Мен 20-чы кылымда төрөлгөн жаран катары бир гана нерсени түшүнөм. Эгерде ушул кириллицадан латин тилге өтсөк, анда 100 жылдагы биз жазган тарыхыбыз, айтылган сөздөрүбүз кириллицада баары жазылган жокко чыгат да. Демек, келерки муундарга алар окуй албай калат да. Окуй албагандан кийин кечеги тарыхты жокко чыгарат да. Бул мен ойлойм, ошондой негизги максат болуп атат да. Калган бүт баары Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан ар бир мамлекет өзүнчө, өзүнүн улуту бар, өзүнүн каада салттары бар. Биз түрк эмеспиз. Биз кыргызбыз. Ошондуктан колдонсо болот, балким эл аралык тил катары колдонсок болот. Мамлекеттик тил деген мен ойлотам, негиз жок го. Ким билет азыр. Тарыхта калам деп өзгөртүшү мүмкүн. Латиницага өтсөк, мен ойлойм жаман болбойт. Эмне үчүн анткени мурунтан эле кыргыздар латиницаны колдончу, бирок советский доордон баштап, ушул советтик доордон баштап кириллицага өткөнбүз да. Бирок биздин өзүбүздүн накта алфавитибиз бул латиница. Мамлекеттик саясат, ошондуктан биздин азыр президент Садыр Нуркожоевич дагы аткаруу бийликтер дагы өздөрүнүн ой пикирлерин айтышат. Биздин мамлекетибизге эгерде эч кандай зыяны келбей турган болсо, анда ошол чечимге барганга туура келет да. макул деле боло бересиздер.
мамлекеттин туура жүргүзгөн саясаты эмне үчүн макул болушу керек? Бул аябай мен ойлойм орчундуу саясий маселе да. Анан мамлекет жетекчибиз ошол чечимди кабыл алса, парламент колдоп берет да. Бирок бул чечим абдан чоң саясий чечим. Негизи эгерде биз ал тилге өтүп калсак, чоң каражатты талап кылат да. Эми бюджет өнүгүп атат да.